Жеринде көргөн учурда арык, каналдарды чаап тазалоо иштери начар абалда жана баштай элек экендиги аныкталды. Айыл өкмөтүнүн аппаратындагы өкмөт башчынын орун басары, жооптуу катчы жана жер адиси тарабынан өздөрүнө бекитилген милдеттерин өз деңгээлинде өздөштүрүшпөгөндүгүн көрсөтүштү. Кетирилген кемчиликтери боюнча айыл өкмөт башчысы Эшматовдун түшүнүк каты тиркелет. Анткени жөлөк пул ала албай жүргөндөр, мисалы, өздүк паспортунун жоктугунан же башка турмуштагы себептер менен болгон аярдуу катмарына кирген жарандар сыртта калып калышты. Кара Суу районуна караштуу Кара Суу шаары, Жаңы Арык, Кызыл Кыштак айыл өкмөттөр бир дагы үй бүлөнү киргизген эмес. Ал эми Сабай 20, Ак Таш 30, Найман 15, Шарк 10, Мады 16 чоң айыл өкмөттөр катары болсо деле, аз эле үй бүлөлөрдү киргизгенге жетишкен. Өзгөн районунун Жалпак Таш, Ноокат районунун Кыргыз Ата, Кара Кулжа районунун Сары Булак айыл өкмөттөрү тарабынан реализация кылынган эмес. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын, Кыргыз Республикасынын Президентинин, Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин, Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн актыларын, протоколдук тапшырмаларынын, өздөрүнүн чечимдерин турмушка ашырууну камсыз кылуусу жана жарандардын кайрылууларын кароодогу аткаруучулук тартиби жөнүндө маселелерди коллегиялык отурумда кароо үчүн комиссиянын курамын түзүү жөнүндө № 110-Б буйруктун негизинде райондордо жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында жеринде көрүү жүргүзүлдү. Райондук мамлекеттик администрацияларда, шаар мэрияларында жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында иштерин пландаштыруу квартал жана жарым жылга түзүлөт. Пландаштырылган маселелерде актуалдуу баардык маселелер камтылат. Эл менен жолугушуунун графиктери түзүлүп, иш чара пландары иштелип чыгып бекитилип, алардын аткарылуусу жолго коюлушу керек. Бирок райондук мамлекеттик администрацияларда жана шаар мэрияларында, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында иштерин пландаштыруу, эл менен жолугушуунун иш чара пландарынын аткарылышын камсыздоо жетишээрлик деңгээлде уюштурулбай келүүдө. Бир топ жерлерде ишмердүүлүктөрүн туура пландаштырбай, элдик жыйындарды өткөрүү графиктери түзүлбөй, эл менен жолугушуунун иш чарасы иштетилип бекитилбей жана өткөрүлгөн жыйындар протоколдоштурулбай иш жүргүзүшкөндүктөрү аныкталган. Алар: Кара Суу районунун 30 Адыр, Кара Кулжа районунун Чалма, Кеңеш, Чоң Алай районунун Чоң Алай, Араван районунун Керме Тоо, Ноокат районунун Жаңы Ноокат, 12 Бел, Исанов, Көкдел, Алай районунун Корул, Гүлчө айыл өкмөттөрү, Өзгөн районунун Ири Суу айыл өкмөтү. Ал эми Өзгөн шаарынын мэриясында текшерүү учурунда 2021-жылдын эл менен жолугушуунун графиги, иш чара планы жана 2022-жылдын эл менен жолугушуусунун иш чара планын көрсөтө алышкан эмес. Райондук мамлекеттик администрацияларда, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында келип түшкөн документтердин актыларын жүзөгө ашыруу боюнча жана өздөрүнүн кабыл алган токтом буйруктарын аткарууга алуу, көзөмөлдөө үчүн топтогуч, накопительный папкаларды уюштуруу жана аткарылышын көзөмөлдөө иштери белгиленген тартипте жүргүзүлбөй келүүдө. Кыргыз Республикасынын Президентинин 2021-жылдын 29-январдагы мамлекеттик жаңы кадр саясаты жөнүндө № 2 жарлыгы, Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2021-жылдын 1-мартындагы № 70 буйругу Алай районунун Корул, Сары Таш, Араван районунун Керме Тоо, Кара Суу районунун Жаңы Арык, Кара Кулжа районунун Кара Кочкор, Сары Булак, Ноокат районунун Жаңы Ноокат, Кеңеш, Өзгөн районунун Кароол, Кызыл Октябрь, Жалпак Таш айыл өкмөттөрүндө иш жүзүнө ашырылбай, аткарылбай калган. Ошондой эле иш жүзүнө аткарылбай калган Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2022-жылдын 22-мартындагы тоолордун экосистемасын жана климаттык туруктуулукту коргоо жылы жөнүндө жарлыгынын алкагында ишемдиликтерди өткөрүү, көрктөндүрүү жана жашылдандыруу жөнүндө № 01-52/31 сандуу буйругу Алай районунун Талды Суу, Араван районунун Чек Абад, Керме Тоо, Кара Суу районунун Кызыл Кыштак, Ноокат районунун Жаңы Ноокат, 12 Бел, Кеңеш, Өзгөн районунун Жалпак Таш, Чоң Алай районунун Чоң Алай айыл өкмөттөрүндө аткарылбагандыктары аныкталган. Кыргыз Республикасынын Президентинин 2021-жылдын 8-февралындагы Кыргыз Республикасында саламаттыкты сактоо чөйрөсүн өнүктүрүү жана калкынын жашоосунун жана саламаттыгынын сапатын жакшыртуу боюнча кечиктирилгич чаралар жөнүндө № 23 жарлыгы. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2021-жылдын 25-февралындагы № 65-Б буйругу менен аткарууга алынып, жер жерлерге жеткирилген. Бирок Алай районунун Ленин, Гүлчө, Коңур Дөбө, Өзгөн районунун Жалпак Таш, Кара Кызыл Октябрь, Кара Кулжа районунун Кара Кочкор, Сары Булак, Чалма, Кара Суу районунун 30 Адыр айыл өкмөттөрү тарабынан бул иш чаралар аткарууга алынган эмес. Кыргыз Республикасынын Президентинин 2021-жылдын 29-январындагы инсандын руханий, адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндөгү жарлыгына ылайык, Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 2022-жылдын 2-февралындагы № 44-тескемеси, Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2022-жылдын 3-мартындагы № 01-52/20 буйругу Өзгөн районунун Жалпак Таш, Кызыл Октябрь, Алай районунун Ленин, Кара Суу районунун Сарай, Кара Кулжа районунун Сары Булак айыл өкмөттөрүндө аткарууга алынбай, иш чаралар иштелип чыккан эмес. Ал эми Араван районундагы Керметоо айыл өкмөтүндө Араван райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан иштелип чыккан иш чарасы өзгөртүүсүз толук көчүрүлүп, аткарууга берилген эмес. Мындан айыл өкмөт башчысынын жооптуу катчысынын ишке өтө кайдыгер, формалдуу мамиле жасаганын көрүүгө болот. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 2021-жылдын 24-декабрындагы 2021-26-жылдары Кыргыз Республикасында кыргыз жараны деп жарандардын өзүн таануусун өнүктүрүүнүн концепциясын ишке ашыруу боюнча иш чаралар планын бекитүү жөнүндөгү № 341-Т тескемеси, Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2022-жылдын 7-февралындагы № 01-52/9 буйругу Кара Суу районунун Шарк, Өзгөн районунун Жалпак Таш, Кара-Оол, Кызыл Октябрь, Кара Кулжа районунун Сары Булак, Чалма, Кеңеш, Ноокат районунун Көк Бел айыл өкмөттөрү тарабынан чыгарылып иштетилген эмес. Кыргыз Республикасында 2021-25-жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасын бекитүү жөнүндөгү Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2020-жылдын 1-октябрындагы № 510 токтомуна жана Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 2022-жылдын 7-февралындагы № 67 токтомуна ылайык, Кыргыз Республикасында 2021-25-жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасы Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2022-жылдын 24-мартындагы № 01-52/32 буйругу Кара Суу районунун Кызыл Кыштак, Шарк, Ак Таш, Өзгөн районунун Жалпак Таш, Кызыл Октябрь, Кара Кулжа районунун Сары Булак, Чалма айыл өкмөттөрү тарабынан ишке ашырылган эмес. Кыргыз Республикасынын Президентинин 2021-жылдын 30-сентябрындагы 2021-26-жылдарга Кыргыз Республикасынын диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясатынын концепциясы жөнүндө № 412 жарлыгы, Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2021-жылдын 13-ноябрындагы № 558 буйругу Кара Суу районунун Кызыл Кыштак, Ак Таш, Өзгөн районунун Жалпак Таш, Ноокат районунун Кыргыз Ата, Кара Кулжа районунун Сары Булак айыл өкмөттөрү тарабынан реализация кылынган эмес. Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппаратында 2021-жылдын 6-январында, 25-февралында, 2-июлунда жана 18-ноябрында өткөрүлгөн координациялык кеңештин чечимдеринин аткарылышы боюнча иш чаралар төмөнкү жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары тарабынан жүргүзүлгөн эмес. Ноокат районунун Жаңы Ноокат, Өзгөн районунун Жалпак Таш, Кара Суу районунун 30 Адыр, Шарк, Кызыл Кыштак, Кара Кулжа районунун Сары Булак, Кашка Жол, Алай районунун Коңур Дөбө, Корул, Ленин, Араван районунун Тепе Коргон, Юсупова, Чек Абад айыл өкмөттөрүндө, ал эми айрымдары толук кандуу ал кагаздарды көрсөтө алышкан эмес. Кыргыз Республикасынын Президентинин 2020-жылдын 25-сентябрындагы 2021-24-жылдарга Кыргыз Республикасынын коррупцияга каршы аракеттенүү жана анын себептерин жоюу боюнча мамлекеттик стратегия жөнүндө № 180 жарлыгы, Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2020-жылдын 16-октябрындагы № 486 буйругу Алай районунун Ленин, Ноокат районунун Жаңы Ноокат, Кеңеш, Кыргыз Ата, Исанов, Көк Бел, 12 Бел, Кулатов, Өзгөн районунун Кара-Оол, Кызыл Октябрь, Куршап, Жалпак Таш, Мырзаке, Кара Суу районунун 30 Адыр, Кызыл Кыштак, Кара Кулжа районунун Сары Булак, Ылай Талаа, Алай районунун Корул, Ленин, Араван районунун Тепе Коргон, Керметоо айыл өкмөттөрдө иш жүзүнө ашырылбай, аткарылбай калган, айрымдары аткарылгандыгы тууралуу иш кагаздарын дагы көргөзө алышкан эмес. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын негизги ишмердүүлүгү болгон айыл чарба багытында кабыл алынган жогору турган органдардын нормативдик укуктук актыларын жана тапшырмаларын аткарууда да орчундуу кемчиликтерге орун берилгендиги аныкталды. Алар Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2022-жылдын 14-февралындагы 2022-жылы сезондук айыл чарба талаа жумуштарын жүргүзүү жөнүндөгү номер 01-52/12 буйругун, Ноокат райондук мамлекеттик администрациясы 2022-жылдын 28-февралындагы номер 50 буйругун кабыл алып аткаруу үчүн жеткирилген, аны турмушка ашыруу боюнча Кеңеш айыл өкмөтү буйругун жана ушул буйрукка тиешелүү иш кагаздарын көрсөтө алган жок. Көк Бел айыл өкмөтү тарабынан буйрук чыгарылган, бирок иш чара пландары иштелип чыккан эмес. 12 Бел айыл өкмөтү тарабынан жазгы талаа иштерине даярдыктарды көрүү жана өз убагында уюштуруу иштери боюнча иш план иштелип чыкпагандыгы аныкталды. 2022 жылдын жазгы себүү иштеринин айыл чарба өсүмдүктөрүнүн болжолдуу структурасы түзүлүп, бекитилген айдоо аяктарынын бири бирине дал келбей, конкреттүү анализ жүргүзүлбөгөн. Ошондой эле текшерүү мезгилинде айдап себүү иштеринин жүрүшү боюнча оперативдүү маалымат жүргүзүлбөгөндүгү маалым болду. Ошондой эле жазгы сугат мезгилинде канал, арыктарды чаап тазалоо иштерин төмөнкү деңгээлде жүргүзүшүүдө, эч кандай учет жүргүзүлбөй, маалымат көргөзө алышкан эмес. Айыл чарбасын каржылоо 10 долбоору аркылуу дыйкан фермерлерге жеңилдетилген насыянын алынышы жана канчадан суммада кандай насыя алганы боюнча маалыматтар толук жок, элге түшүндүрүү иштери жүргүзүлбөгөндүгү ачыкталды. Салык жыйындарынын топтолушу боюнча тамарка, ыктыярдуу жана милдеттүү патент салыгы бекитилген планга жетпей калган. Кетирилген кемчиликтери боюнча айыл өкмөт башчысы Осмоновдун түшүнүк каты тиркелет. Кулатов айыл өкмөтү тарабынан 2022 жылдын биринчи кварталына карата иш чаралар планы бекитилген эмес жана конкреттүү тапшырма, милдеттер коюлбаган. Жазгы сугат мезгилинде ички чарбалык канал, арыктарды чаап тазалоо иштерин уюштуруу боюнча буйругу чыкпай калгандыктан, жеринде көргөн учурда арык, каналдарды чаап тазалоо иштери начар абалда жана баштай элек экендиги аныкталды. Эл жана турак жай каттоо өнөктүгүн өткөрүү боюнча буйругу аткарылбай калган, эч кандай маалымат көргөзө алышкан эмес. Айыл чарбасын каржылоо 10 долбоору аркылуу дыйкан фермерлерге жеңилдетилген насыялардын берилиштери боюнча маалыматтар жокко эсе, элге түшүндүрүү иштери толук кандуу жүргүзүлбөгөндүгү ачыкталды. Кетирилген кемчиликтер боюнча айыл өкмөт башчысынын орун басары Бойдоновдун түшүнүк каты тиркелет. Ноокат мэриясы тарабынан да алгылыктуу иштер жүргүзүлбөгөн. Тийиштүү буйрук кабыл алынган болсо дагы, Ноокат шаарынын аймагындагы арыктардын иштери толук тазалана электигине күбө болдук, түшүнүк каттары тиркелет. Өзгөн райондук мамлекеттик администрациясынын 2022-жылдын 22-февралындагы номер 55 2022 жылы сезондук талаачылык айыл чарба жумуштарын турмушка ашыруу жөнүндө буйругунун аткарылышын Куршап, Ири Суу айыл өкмөттөрүндө аталган буйрукту турмушка ашыруу боюнча тиешелүү иш кагаздарын көрсөтө алышкан жок. Мырзаки айыл өкмөтү тарабынан аймактагы өнөр жай ишканалары боюнча так эсеп жүргүзүлбөй, алар менен иш алып баруу боюнча конкреттүү иш чаралар алып барылбаган. Жазгы талаа иштерин өз убагында уюшкандыкта өткөрүү боюнча план дагы толук кандуу иштелип чыккан эмес. Кара Суу районунун Сарай айыл өкмөтү 2022 жылга бекиткен иш чаралар планында коюлган ички чарбалык канал, арыктарды чаап тазалоо маселеси каралбай, аткарылган жумуштар боюнча иш кагаздарын көргөзө алышпады. Ак Таш айыл өкмөтүнүн 2022 жылга иш чаралар планы атайын буйрук менен чыккан эмес жана биринчи кварталда бир да маселе каралбай, милдет, тапшырмалар коюлбаган. Ички чарбалык канал, арыктарды чаап тазалоо иштери толук бүтпөгөнүн белгилеп кетүүгө болот. Ошондой эле жогорку органдардан келген токтом буйруктарды өз убагында аткарууга албагандыгы, иш кагаздарын иретсиз жүргүзгөндүгүн белгилеп айтсак жетиштүү. Кызыл Кыштак айыл өкмөтүндө жогорудагы Кара Суу райондук мамлекеттик администрациясынын 2021 жылдын 12-ноябрындагы номер 273 буйругунун негизинде Кызыл Кыштак айылдык аймагынын 2022 жылдын 21-февралындагы номер 35 буйругу кабыл алынып, жазгы сугат мезгилине даярдоо иштери жүргүзүлүп, иш чаралар, календарылык пландар иштелип чыкканы менен, берилген отчеттордогу маалыматтар туура эмес жүргүзүлүп, одоно кемчиликтердин кетирилгендиги аныкталды. Мисалы, жер балансы боюнча жер үлүшкө бөлүнүп берилген 1745 га айдоо жердин ичинен 1386 га сугат айдоо жана 359 га кайрак айдоо жер аянттары жеке жактар тарабынан пайдаланылат. Ал эми мамлекеттик фондунун жерлери 356 га айдоо, анын ичинен. 311 га суга тайдоо жана 45 га кайра айдоо жерлери ижарачылар тарабынан пайдаланылат. Бирок Кызыл Кыштак айылдык аймагынын кызматкерлеринин билдирүүсү боюнча үлүшкө берилген 1386 га суга тайдоо жеринин ичинен болжол менен 50 га жерине, мамлекеттик фондунун 311 га жеринин ичинен болжол менен 10 га жерине көп жылдык мөмөлүү дарактар отургузулуп, бак болуп кеткен. Отчетто аталган жерлерге жаздык, күздүк эгиндер эгилгендиги көрсөтүлгөн. Жазгы талаа жумуштары боюнча райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыктары тарабынан жүргүзүлгөн отчеттук иштер жер балансында көрсөтүлгөн гектарлар менен салыштырууда туура эмес экендиги байкалып турат. Тагыраак айтканда, бак тигилген жана мыйзамсыз курулуп калган жерлер эгин эгилди деп көрсөтүлүп келген. Кара Кулжа районунун Кара Кулжа айыл өкмөтүнүн 2022-жылдын иш чаралар планы бекитилген, бирок каралуучу маселелер боюнча пландар иштелип чыккан эмес жана көзөмөлгө алынбаган, алар кагаздарын дагы көргөзө алышкан эмес. Жазгы талаа иштерин өз убагында, уюшкандыкта өткөрүү боюнча буйрукту аткарууга алынбагандыгы аныкталган. Эгин себүү боюнча божомол план дагы түзүлбөгөн. Жазгы сугат мезгилинде ички чарбалык канал, арыктарды чаап тазалоо иштерин уюштуруу боюнча буйругу чыкпай калгандыктан, жеринде көргөн учурда арык, каналдарды чаап тазалоо иштери начар абалда жана баштай элек экендиги аныкталды. Айыл чарбасын каржылоо 10 долбоору аркылуу дыйкан фермерлерге жеңилдетилген насыянын алынышы жана канча адам канча суммада насыя алганы боюнча маалыматтар жокко эсе, элге түшүндүрүү иштери толук кандуу жүргүзүлбөгөндүгү ачыкталды. Кетирилген кемчиликтер боюнча айыл өкмөт башчысынын орун басары Жээнбековдун түшүнүк каттары тиркелет. Араван районунун Керме Тоо айыл өкмөтү тарабынан 2022-жылдын биринчи кварталына карата иш чаралар планы бекитилген эмес жана конкреттүү тапшырма, милдеттер берилбеген. Жазгы талаа иштерине даярдыктарды көрүү жана өз убагында уюштуруу иштери боюнча айыл өкмөтү тарабынан буйрук чыкпаган, иш план иштелип бекитилбеген. 2022-жылдын жазгы себүү иштерине айыл чарба өсүмдүктөрүнүн болжолдуу структурасы түзүлүп бекитилген, айдоо аянттарынын бири бирине дал келбей, конкреттүү анализ жүргүзүлбөгөн. Айдап себүү иштеринин жүрүшү боюнча ыкчам маалымат жүргүзүлбөгөндүгү дагы маалым болду. Ошондой эле жазгы сугат мезгилинде канал, арыктарды чаап тазалоо иштеринин төмөнкү деңгээлде жүргүзүшүүдө, эч кандай учет жүргүзүлбөй, маалымат көргөзө алышкан эмес. Айыл чарбасын каржылоо 10 долбоору аркылуу дыйкан фермерлерге жеңилдетилген насыянын алынышы жана канчадан канча суммада насыя алганы боюнча маалыматтар жок, элге түшүндүрүү иштери жүргүзүлбөгөндүгү бул жерде дагы ачыкталды. Жогоруда кетирилген кемчиликтерди айыл өкмөтүнүн аппаратындагы өкмөт башчынын орун басары, жооптуу катчы жана жер адиси тарабынан өздөрүнө бекитилген милдеттерин өз деңгээлинде өздөштүрүшпөгөндүгүн көрсөтүштү. Кетирилген кемчиликтер боюнча айыл өкмөт башчысы Эшматовдун түшүнүк каты тиркелет. Чоң Алай районунун Чоң Алай айыл өкмөтү тарабынан 2022-жылдын биринчи кварталына карата иш чаралар планы бекитилген эмес жана конкреттүү тапшырма, милдеттер коюлбаган. Өнөр жай көлөм берүүчү ишканалар менен пландуу иш алып барылбай, өндүрүлгөн көлөм түшүүчү, салык боюнча айыл өкмөттүк деңгээлинде анализ жүргүзүлбөйт. Ал эми нормативдик укуктук карталарды турмушка ашыруу тууралуу өздөрүнүн чечимдерин кабыл алышса, мөөнөттөрүн өткөрүп кабыл алышканын жана алардын аткарылышы толук кандуу, сапаттуу камсыздалбагандыгы көрүнгөн. Мисалы, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2020-жылдын 16-декабрындагы иммунопрофилактика 2022-24-жылдардагы номер 609-токтому, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2020-жылдын 31-декабрындагы номер 668-буйругу, Араван райондук мамлекеттик администрациясынын 2021-жылдын 13-январындагы номер 04-буйругу кабыл алынып, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына аткаруу үчүн жиберилген. Бирок Юсупов атындагы айыл өкмөтүндө 2021-жылдын 16-мартында, башкача айтканда, бир айдан ашуун мөөнөткө кеч аткарууга алынган. Мында баса белгилеп кетүүчү жагдай: Ош облусунун аймагында эмдөөдөн баш тарткандардын басымдуу бөлүгү Араван районунда катталган, анын ичинде 126 Юсупов атындагы айыл өкмөтүндө. Андыктан тиешелүү кызмат адамдары бул жарандарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, эмдөөдөн баш тарткандардын санын кыскартуу боюнча алгылыктуу иштер жүргүзүлбөгөндүгүн көрүп турабыз. Ушундай эле көрүнүш Чек Абад айыл өкмөтүндө дагы орун алган. Белгилеп кеткендей, буйрук 2021-жылдын 17-мартында бир ай кечигүү менен аткарууга алынган. Бул айыл аймагында да 21 эмдөөдөн баш тарткан адамдар катталган. Айыл өкмөтү тарабынан түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн эмес. Андан сырткары, көбүнчө айыл өкмөттөрүндө буйруктун өзүн айыл башчыларына, саламаттыкты сактоо мекемелеринин жетекчилерине, мектеп директорлоруна жеткирип берилбегендиги, алардын ортосунда эч кандай бири бири менен байланыш түзүлбөгөндүгүн түшүнсө болот. Ал эми Тепе Коргон айыл аймагында 2016-жылдан бери эмдөөдөн баш тарткандар: 2016-жылы 33, 2017-жылы 16, 2018-жылы 21, 2019-жылы 22, 2020-жылы 25, 2021-жылы 22 адам катталып келгендигине карабастан, буйрук иштерилип чыгарылбай, алардын санын азайтуу боюнча чечкиндүү чаралар көрүлгөн эмес. Аталган буйрук Кара Суу районунун Кызыл Кыштак айыл өкмөтү тарабынан 2021-жылдын 24-ноябрында гана, 9 ай мөөнөтү кечиктирилип, иш жүзүнө ашырылган. Кара Кулжа районунун Чалма айыл өкмөтүнүн башчысы бул буйрукту аткарууга алууну айыл башчыларына жүктөгөн. Натыйжада буйруктун аткарылышы боюнча эч кандай маалыматтарды айыл башчылары дагы көргөзө алышкан жок. Ала районунун Корул айыл аймагында да эмдөөдөн баш тарткан жарандар бар, бирок алардын так тизмеси такталган эмес, буйруктун аткарылышы боюнча маалыматтар тиркелбей, топтомо папкалар уюштурулган эмес. Өзгөн районунун Жалпак Таш, Кара Кулжа районунун Сары Булак, Кара Суу районунун Сарай айыл өкмөттөрүндө да буйрук таптакыр аткарууга алынбай калган. Ал эми Кара Суу районунун Кызыл Кыштак, Алай районунун Ленин айыл өкмөттөрүндө жогорку органдардан келген документтердин аткарылышы боюнча бир дагы топтомо же накопительный папкалар ачылбагандыгы аныкталды. Ал эми калктын айрылуу катмарын мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүү багытындагы 2021-жылдын 6-декабрындагы номер 546 Кыргыз Республикасынын аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү электр энергиясы үчүн акы төлөөнүн өлчөмүн төмөндөтүү түрүндө колдоо чаралары жөнүндө жарлыгынын турмушка ашырылышында талаптагыдай көңүл буруу менен аткарылышы камсыздалбай жатканын көрсөк болот. Мисалы, Кара Суу, Араван, Кара Кулжа, Өзгөн, Ноокат, Чоң Алай райондору тарабынан 2022-жылдын январь айында бир жолудан жыйын өткөрүлүп, маселе ошол бойдон көзөмөлдөн чыгып кеткен. Ал эми Алай районунда жыйын өткөрүлбөгөндүгүн жана жарлыгына ылайык комиссия түзүлбөгөндүгүн белгилеп кетүү керек. Жер жерлерде жогорудагы буйруктун аткарылышы тууралуу түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндүгү боюнча маалыматтар жок. Мисалы, Өзгөн райондук мамлекеттик администрациясында Жыланды айыл өкмөтүнүн эле маалыматы тиркелген. Кара Суу шаарынын Жоош, Сарай, Катта Талдык, Нариман, Ак Таш, Сабай айыл өкмөттөрдүн кабыл алынган комиссия түзүү жөнүндө буйруктары гана тиркелип, ал эми башка айыл өкмөттөрдүн кабыл алган буйруктары жок. Алай жана Кара Кулжа райондорунда бир дагы бул боюнча маалыматтарды таап көрсөтө алышкан эмес. Ошондой эле 2022-жылдын 15-январындагы Ош Электр ачык акционердик коомунун берилген маалыматына ылайык, Ноокат району боюнча 347 такталбаган күмөндүү алуучулар, 47 үй бүлө жазылган дареги боюнча жашабай тургандыгын, Өзгөн району боюнча 377 такталбаган күмөндүү алуучулар, 220 үй бүлө жазылган дареги боюнча жашабай тургандыгын, Кара Суу району боюнча 497 такталбаган күмөндүү алуучулар, 10 үй бүлө жазылган дареги боюнча жашабагандыгы, 17 башка мамлекеттерде болгондугун, Кара Кулжа району боюнча 30 такталбаган күмөндүү алуучулар, 18 үй бүлөнүн фамилиялары, аты жөнү, жашаган даректери туура эмес жазылган, ал эми 12 үй бүлө жазылган дареги боюнча жашабай тургандыгы боюнча маалыматын талкуулоо, тактоо иретинде деле аталган райондо бир дагы отурум өткөрүлбөгөндүгү текшерүүнүн жүрүшүндө аныкталды. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын Президентинин 2022-жылдын 14-январындагы номер 8 калктын социалдык айрылуу катмарын колдоо жана гуманитардык жардам көрсөтүү жөнүндө буйругунун аткарылышы да жер жерлерде өз деңгээлинде талаптагыдай жүргүзүлбөй келүүдө. Ош облусу боюнча 56 223 кап ун бөлүнгөн. Тилекке каршы, жогорудагы буйруктун аткаруусунун жүрүшүндө Кара Суу, Араван, Кара Кулжа, Өзгөн, Ноокат, Чоң Алай райондук мамлекеттик администрациялар, райондук социалдык өнүгүү башкармалыгынын түзгөн калктын аярылуу катмарындагылардын тизмелери менен эле мамлекет тарабынан бөлүнгөн гуманитардык жардамдардын таркатылгандыктары менен болушууда. Анткени жөлөк пул ала албай жүргөндөр, мисалы, өздүк паспортунун жоктугунан же башка турмуштагы себептер менен болгон аярылуу катмарына кирген жарандар сыртта калып калышты. Ушул жака көңүл буруу зарыл экендиги белгиленет. Санарип аймак мамлекеттик кызматтарды көрсөтүү порталына 2021-жылдан бери аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү, анын ичинен улгайган адамдарды жана майыптарды аныктоо, ошону менен бирге алардын жашоо деңгээлин билүү үчүн социалдык паспорт автоматташтырылган системага Кара Суу району 16 932 үй бүлө кириш керек болсо, анын ичинен 1570 гана үй бүлөнү, Алай району боюнча 11 528 үй бүлөнү киргизиш керек болсо, анын ичинен 802 гана үй бүлө, Кара Кулжа районунда 3085 үй бүлөнү киргизиш керек болсо, анын ичинен 75 эле үй бүлөлөрдү. Ал эми Араван району боюнча 5846 үй бүлө киргизиш керек болсо, анын ичинен 332 эле үй бүлөнү киргизишкен. Ноокат району боюнча маалымат тиркелген жок. Өзгөн району боюнча бир дагы аярылуу катмарына кирген үй бүлө системага кире элек. Кара Суу районуна караштуу Кара Суу шаары, Жаңы Арык, Кызыл Кыштак айыл өкмөттөр бир дагы үй бүлөнү киргизген эмес. Ал эми Сабай 20, Ак Таш 30, Найман 15, Шарк 10, Мады 16 чоң айыл өкмөттөр катары болсо деле, аз эле үй бүлөлөрдү киргизгенге жетишкен. Кара Кулжа районунун Кашка Жол, Кара Куз, Чалма айыл өкмөттөр бир дагы үй бүлөнү аталган автоматташтырылган системага киргизүүгө жетишкен эмес. Алай районунда Бүлөлү, Талды Суу айыл өкмөттөр бир дагы үй бүлөнү киргизген эмес. Ал эми Араван району боюнча Керметөө айыл өкмөтүндө дагы дал ушундай көрүнүш катталган. Текшерүү учурунда жергиликтүү мамлекеттик органдарга өз убагында жеткирилбей калган райондук мамлекеттик администрация тарабынан айрым кабыл алынган чечимдер аныкталды. Мисалы, Араван райондук мамлекеттик администрациясынын башчысынын колу, мөөрү, иш чараларында аппарат жетекчисинин колдору коюлбай, 2022-жылдын 13-апрелинде гана Чегабат Юсупова, Тепе Коргон, Нурабат, Керметоо, Алянаров атындагы айыл өкмөттөрүнө жөнөтүлгөндүгүнө күбө болдук. Алар Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 2021-жылдын 24-декабрындагы 2021-26-жылдары Кыргыз Республикасынын кыргыз жараны деп жарандардын өзүн таануусун өнүктүрүүнүн концепциясын ишке ашыруу боюнча иш чаралар планын бекитүү жөнүндөгү 341-тескемеси, Кыргыз Республикасынын Президентинин ошолуусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2022-жылдын 7-февралындагы номер 01-9 Кыргыз Республикасында 2021-25-жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасын бекитүү жөнүндөгү, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2020-жылдын 1-октябрындагы номер 510-токтомуна жана Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 2022-жылдын 7-февралындагы номер 67-токтомуна ылайык Кыргыз Республикасында 2021-25-жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасы, Кыргыз Республикасынын Президентинин ошол улусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2022-жылдын 24-мартындагы номер 01-52/32, Кыргыз Республикасынын Президентинин 2021-жылдын 30-сентябрындагы 2021-26-жылдарга Кыргыз Республикасынын диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясатынын концепциясы жөнүндө номер 412-жарлыгы, Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2021-жылдын 10-ноябрындагы номер 558-буйруктары Араван райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан аткарууга алынып, 2022-жылдын 9-февралындагы номер 30, 2022-жылдын 14-февралындагы номер 33, номер 2022-жылдын 11-апрелиндеги номер 127-буйруктар аткарылбай калып калган. Кыргыз Республикасынын Президентинин 2022-жылдын 24-февралындагы Кыргыз Республикасында үй бүлөлүк салтанаттарды жана маркумду эскерүү үрп адаттарын тартипке келтирүү боюнча чаралар жөнүндөгү номер 54-жарлыгын аткарууга алуу максатында Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2022-жылдын 26-мартындагы номер 01-52/33 сандуу буйругу менен комиссия курамы түзүлүп, жобосу иштелип чыгып, ага ылайык райондук мамлекеттик администрацияларда, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында буйруктар, жоболор жөнөтүлгөн. Андан сырткары жер жерлерде элдик жыйындарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, протоколдор түзүлүп, тиркелген. Калк арасында үй бүлөлүк үрп адаттарды, этностук ырым жырымдарды жана коомчулукта болуп келген жана жаңыдан пайда болгон майрамдык салтанаттарды тартипке келтирүү, ысырапкерчиликти кыскартуу боюнча түзүлгөн комиссия мүчөлөрү тарабынан жер жерлерде мониторинг жүргүзүлүп, айыл өкмөттөр тарабынан райондук мамлекеттик администрациясына маркумду акыркы сапарга узатуу зыйнаты боюнча күн сайын маалымат берилип, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында, райондук мамлекеттик администрацияларда өзгөчө көзөмөлгө алынган. Бирок көрүлүп жаткан иш аракеттерге карабастан, бул буйрукту аткарууга алууда айрым райондордо кемчиликтерге жол берилген. Атап айтканда, Өзгөн районунун Куршап айыл өкмөтүндө 2022-жылдын 14-мартындагы номер 83 чыгыш сандуу буйругу менен комиссия курамын түзүү менен гана чектелген. Ал эми Кыргыз Республикасынын Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн 2022-жылдын 26-мартындагы номер 01-5233/33 буйругуна ылайык милдеттендирилген тапшырмаларды аткарууга алуу, жобону иштеп чыгуу боюнча эч кандай иштер жүргүзүлгөн эмес. Кара Суу райондук мамлекеттик администрациясынын электрондук почта аркылуу 2022-жылдын 30-мартында Шарк айыл өкмөтүнө жөнөтүлгөн, бирок ошол мезгилде ремонт иштери жүргүзүлүп жаткандыгына байланыштуу интернет иштебегендиктен буйрук келип түшкөн эмес. Ошондой эле мындай кемчиликтер 30 Адыр айыл өкмөтүндө, Өзгөн районунун Жалпак Таш, Кызыл Октябрь, Кара Кулжа районунун Кашка Жол, Сары Булак, Чалма, ал эми Кара Кулжа айыл өкмөтүндө райондон барган 90 буйруктар иштелип чыккан, бирок баары аралаш бир папкага тиркелген. Өзүнчө топтогуч папка уюштуруу жолго коюлган эмес. Иш чаралар татаалдаштырылып түзүлгөн. Алай районунун Ленин, ал эми Араван районунун Тепе Коргон өкмөттөрүндө буйрук таптакыр аткарууга алынбай калып калган. Мында баса белгилеп.